Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар. Биз бүгүн Кыргыз Атадабыз. Кыргыз Атадан бүгүн сиздерге салам айтабыз. Кыргыз Атадан Жигитали саяпкер, жаш саяпкер чабандоздун өспүрүмүн тартканы келдик. Кандай өспүрүм чыгат, чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабай туруңуздар, баа бериңиздер, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, башыны бийик көтөргөн, сыны келишкен, мындай тавролору бар жакшы өспүрүм Жигиталидан чыгат экен. Кандай өспүрүм? Мына жакшы өспүрүмдөр чыгарып жүрөт Жигитали. Маалыматты сурайбыз эми. Жигитали, ассаламу алейкум! Алейкум. Саламат, ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы, Жигитали? Жакшы, рахмат. Орозолор менен. Бул жаныбар бир өзгөчө формадагы, башты өтө бийик тик кармайт экен, э? Ооба. Кандай, анан, Жигитали, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат, ака. Бул кашкасы дагы сал өзгөчө кашка го бул. Ака. Ничке кашка. Мына кашкаларын көрүңүздөр, тайдын зору. Эми тай деп калдык, баштаганда эле жашынан баштайлычы. Ака, бунун жашы күзгө 3 жаш болот. А, күзгө бышты. Ооба, мына кашка тиштерин эмне алмаштырды. Күзгө. Порода кандай? Породада мына мойнулары узун, бир узун нерсе экен, э? Ооба, будёнский, ака. Будёнбу? Мына будён сүйүүчүлөргө өтө курч нерсе окшойт, а? Өтө, ака. Тарбия жаш эме болсо да, тарбия келип калыптыр, э, буюрса. Ооба. Токточу, мындай ушу кабак калласы бүт как калла го бул. Калла зор, ака, карасаңыз калла. Калла бир башкача экен. Мынакей, көрүп турасыздар, төрт нол. Эми тавро каяктыкы? Тавро ошол заводдуку, ака, Россиядан келген да бул. Конзаводдон келгенби? Заводдон келген, ооба. Будён таза. Таза. Төрт казыгы таза, а? Таптаза, ака, ден соолугу зыңк. Зыңк, жебичине жооп бересиң. Жооп, кудай кааласа. Бою канча чыгат? Бою 65 плюс өзү. 65 эле дейли, 65. 65. Бул эми жонорот, чоңоет дагы, а эми. Ооба, кудай кааласа, ака. Эми күзгү деп калдың, конзаводдорку өз Россияныкы ошондой болот экен, а? Ооба. Бунун эми нелерин көрөбүз? Кличка коюлганбы, Жигитали? Кличка, ака, бул баягы калибрге окшоп өтө курч да. Тез. Тез. Калибр деп койдук, ака. Тездигине карап калибр, калибр кайманатында экен. Мынакей, көрүп турасыздар. Мына бир узагыраак кое берчи, Жигитали. Тездигин көрдүңүзбү, ака? Тездиги ордунан экен, наобороттор жаныбар. Машалла, бир мындай узагыраак кое бербейсиңби, Жигитали? Скоросту, мындай анык скоросту көрөлүчү. Мына скоросту, туугандар, көрүп турасыздар. Күлүк ат издегендерге мына калибр кайманатындагы бышты Жигиталидан чыгып атат. Токтотпой чапты жаныбар. Оз элпек экен, а? Өтө тормоздору ham жайында, ака. Тормоздор жайында, жебич адам ылгабайт. Жок. Бул башты көтөрө берет экен, а, жаныбар? Кармап кеткенге өтө жоош, ака. Кармап неткени жоош. Калланы вообще таштабайт. Баягы Ушулбу? Каноосу көрүнүп. Сен башың менен бирдей болот го башы. Өтө тарбияны жакшы берилсин. Буга дагы тарбия керекпи? Улак көргөн көрө элекпи эми? Улак көрө элек, ака. Улак көрө элек. Ооба, тарбия кылыш керек сөзсүз, ака. Тарбия ушу турушта тарбияны бериш керек дегин. Мынакей, көрүп турасыздар, туугандар. 65ке өлчөп алса болот калибрди. Ооба. Эми, Жигитали, калибрдин баасына токтолбойлу. Баасын канча коесуң? Баасы деле жөндүү эле, ака. Жөндүү элеби? Эл катары мындай нерсе таап алыш кыйын болуп атат го. 4300, ака. 4300 доллар. Эми номерлериңи айтып өтсөң. 703 менен. А, +990. 02. +996 702 менен. 05. 05. 43 85. 43 85. Экранда көрүп турган номерлер менен байланышсаңыздар болот, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, туугандар.